Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым! Маанайларыңар кандай, жакшыбы? Анда жылмаюу тартуулоо менен дил азык сабагыбызды баштайлы. Анда, балдарым, бүгүн биз «Ала Тоонун балдарыбыз» деген ыр саптар менен таанышабыз. Автору Асаналиев. Кунт коюп, мен менен биргеликте ырды көркөм, үнүңөрдү бийик чыгарып окуйсуңар. «Ала Тоонун балдарыбыз». Ала Тоонун балдарыбыз, ажайып кооз аймагыбыз, алоолонуп кызгылт кечтер, аппак атат таңдарыбыз. Ысык көлгө чөмүлөбүз, ысык кумга көмүлөбүз, күнгө күйүп, сууну сүйүп, күзгү кылып көрүнөбүз. Булгап суусун, атып кушун, учурбайлык жердин кутун, баатыр Манас урпагыбыз, бастырбайбыз жаттын бутун. Ала Тоонун балдарыбыз, ата эненин ардагыбыз, күнөстүү тоо койнунда күлүп ырдап жайдарыбыз. Мына, балдар, «Ала Тоонун балдарыбыз» деген ыр саптары силерге жактыбы? Мага да абдан жакты. Кана, сөздүк иш кылалы. Кут — бул бакыт деген мааниде. Анда бышыктоо үчүн эмне үчүн Ала Тоо деп аталган? Ысык көл жөнүндө эмнелерди айта аласыңар? Кыргыз жеринин кооздугу жөнүндө айтып бергиле. Мына ушул суроолорума жооп берип, менин WhatsApp номериме кетиресиңер. «Менин туулган жерим» деген темада сүрөт тартып, ырды жатка айтып бересиңер. Анда эмесе, балдар, сак саламатта болгула.